Президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укукту өкүлү Алтынбек Сулайманов өз каалоосу менен кызматын тапшыргандыгын билдирди. Ал өз кайрылуусунда жергиликтүү башкаруу системасы реформа болмоюнча өнүгүү жоктугуна көзү жеткендигин, андыктан убакытты текке кетирбөөнү чечкендигин айткан. İçinden gördüm. Жергиликтүү бийликке калыптанган система менен ким жетекчи болуп келбесин, Уинстон Черчилль алып келип койсо да алдыга жылбайт. Себеби система ошондой түзүлгөн. Жергиликтүү бийликке өзүнүн бийлигин бергенде бүт маселе чечилет. Чек ара маселеси дагы жеңил чечилмек. Башка маселелер дагы жеңил чечилмек. Менин келип иштеп ошонун ичинен ийликтөө жүргүздүм, ушул 7 айдын ичинде өзүмө өзүм бир анализ кылдым. Ошондуктан менин коллегаларым башка областтын губернаторлору да ушинтип кыйналып атышат. Көп узабай президент Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Алтынбек Сулаймановдун реформа тууралуу дооматына жооп берип, соц тармактагы баракчасына билдирүү жазды. Султанбаев аймактык реформа бир заматта эле болбой тургандыгын белгилеп, бир жылдан бери долбоор даярдалып жаткандыгын айтты. Долбоор даяр болоору менен реформа башталат. Президенттин администрациясы кол кушуруп отурган жок. Алгач тажрыйба иретинде бир аймакта сыналат, андан кийин ошого жараша калган аймактарда иш жүрөт. Көз ачып жумгуча эле жазай салгыдай бул оюнчук эмес. Аймактык реформанын долбоорун иштеп чыгуу көптөгөн жылдарды талап кылат, төтө кылдат иштелип чыгууда. Популисттик кылып реформа жасап жатабыз деп эле бышпаган нерсени жазай салсак, мамлекеттик түзүлүү талкалап алышыбыз мүмкүн деп жазат ал. Кошумчалай кетсек, Сулайманов боюнча расмий жарлык жарыялана элек. Бул кызматка ал быйыл 24 февралда дайындалган. Оппозициялык бириккен демократиялык кыймыл улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиевдин чек арага байланыштуу кол койгон протоколдорун жана айткандарын сындап билдирүү таратты. Анда Ташиевдин соңку кадамдары коомду дүрбөлөңгө салып, элдин тынчсыздануусун жана кооптонуусун күчөткөндүгү белгиленген. 2 жылдын ичинде Кыргызстан 2 жолу коңшу мамлекет тарабынан куралдуу кол салууга дуушар болду. Анткени Камчыбек Ташиев кызматка келери менен чек ара маселелеринде такталбаган, ойлонулбаган чечимдери менен мамлекетти ушул абалга алып келди. Чек ара маселелерин чечүүдө улуттук кызыкчылыкты коргой алган жок. Камчыбек Ташиев башка бийлик бутактары менен макулдашылбаган. Олдоксон билдирүүлөрү, алишемдик, алавармандык, тайкы сөздөрү жана жашыруун иштеринин кесепетинен жүзгө жакын кырчындай уул кыздарыбыздан жана жоокерлерибизден ажырап миңдеген адамдар жабыр тартты деп жазылат билдирүүдө. Оппозиция мындан улам президентке кайрылып, Ташиевди токтоосуз кызматтан алып, кылмыш жоопкерчилигине тартууну талап кылды. УКМК төрагасы оппозициялык кыймылдын талабы тууралуу азырынча комментарий бере элек. Эске салсак, 14-17 сентябрда Кыргыз-Тажик чек арасында кан төгүлгөн окуяны Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Тажикстандын алдын ала пландалган куралдуу агрессиясы деп атаган. 25 сентябрда эки өлкөнүн атайы кызмат башчылары жетишкен келишимге ылайык, Бишкек менен Дүйшөмбү Кыргыз-Тажик чек арасындагы 4-төн постту алууга макулдашты. Камакта жаткан блогер Ырыс Жекшенәлиевди текшерүү үчүн бүгүн 27 сентябрда улуттук кардиология жана терапия борборуна алып барышты. Бул тууралуу активист Ырлан Бекширов уулу социалдык тармактагы баракчасы аркылуу кабарлады. Анын айтымында Жекшенәлиевди текшерүүдөн өткөрүп, жүрөк жана бөйрөк оорусу боюнча анализ тапшырган соң кайра абак калып кетишкен. Фейсбуктагы политузник баракчасынын администратору 19 жаштагы Жекшенәлиев 14 августтун кечинде милицияга бир нече саат сурак бергенден кийин камалган. Буга улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы төрагасы Сегизбаевдин жетим тобу боюнча айткандары тартылган эски видеону аталган баракчага жайгаштыргандыгы негиз болгон. Активистке кылмыш жаза кодексинин 278 беренесинин 3 бөлүмү, бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык баш алмандыктарга чакырыктар, ошого тете жарандарга зомбулук көрсөткөн чакырыктарга ылайык кылмыш иши козголгон. Сот чечими менен ал 14 октябрга чейин камалган. Бүгүн Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер боюнча комитеттин жыйынында Эмгек министрлигинин тышкы миграция, тышкы эмгек миграциясы жана чет өлкөлүк жарандардын Кыргызстандагы укуктары жөнүндө 3 мыйзамга толуктуу киргизүү сунушу каралды. Анда депутат Жусупбек Коргонбай уулу Кыргызстандан кеткен мигранттар көбөйүп жаткандыгын белгилеп, министрликтен аларды алып калуу же көйгөйүн чечүүгө мыйзам иштеп келбегендигине токтолуп, сын пикирин айтты. Бизде 1 миллион 200 миңден ашык жараныбыз талаалап жүрөт. Мына ар бир бийлик келген сайын şu мигранттарды азайтабыз, кыскартабыз, алып келебиз дейбиз. Бирок тилекке каршы күндөн күнгө самолеттун баасы асман чапчыганына карабастан толо 18 жаштан 45 жашка чейин
эмгекке жарамдуу биздин жарандарыбыз кетип атат мамлекетибизден. Сиз именно ушул мигранттарды кыскартуу боюнча же болбосо ошолорго бир жай шартын түзүп берүү үчүн түзүлгөн министерствосуз. Эмгек жана миграция министерствосуз, туурабы? А сиз бир 40 кишини Кореяга, бир 30 кишини Англияга жөнөтүп коюп, Акылбек Үсөнбек үчөкөң мактанып атасыңар. Биз Англия менен эмгек келишими түздүк деп клубника тердиргенге. Ошондой эле депутат өз сөзүндө орус жарандыгын алган кыргыздар Орусияда мобилизацияга кабылып жаткандыгын билдирди. Орусиядагы мобилизациядан улам миңдеген жарандар коңшу өлкөлөргө агылып жаткан чагы. Кыргызстанга акыркы 7 күндө 3,5 миң россиялык келди. Ал эми үстүбүздөгү жылдын 8 айында Россиянын 170 миң жараны каттоодон өткөн. Алар үчүн өлкөдө убактылуу баш калкалоо иштөө ыңгайлуу. Мына ушундай жагдайдан пайдаланып, каладагы батирелери ижара акысын көтөрүп ал тургай жергиликтүү тургундарды чыгарып жатат деген маалыматтар социалдык тармактарга жарыяланууда. Борбордогу кыймылсыз мүлк агенттиктеринин бирине байланышканыбызда акыркы күндөрү чын эле ижарага батир издегендердин саны көбөйгөн жана акылардагы салыштырмалуу жогорулаган. Квартиралар кымбаттап бизге кайрылып атышат. Бирок биз деген хозяиндердин өздөрүнөн сурайбыз. Канчага сдавать этип атасыз депчи. Болду, биз бааларын биз койбойбуз, өздөрү айтып атышат. Кээ бирөө аябай эле көбөйтүп жиберип атышат. Мисалы эски ремонту жок болсо деле аябай басын көбөйтүпчү. Анан биз айтабыз андай болбойт деп. Потому что азыр биздикини мисалы кымбаттатса, азыркылар келип атпайбы, Россиядан келип атса эле кымбаттатып аябай прибыль көргөнгө аракет кылып атышат көп. Бишкектеги кыймылсыз мүлк рыногунда кырдаал кандай өзгөргөнүн төмөндөгү график аркылуу билип алсаңыз болот. Кадастр мамлекеттик мекемеси берген маалыматка ылайык, Бишкекте акыркы бир жылда ижара акысы гана эмес, турак жай дагы 14% кымбаттаган. Батирдин 1 чарчы метринин баасы 840 доллар турат. Кыймылсыз мүлктү талдоо боюнча башкы адис Айдар Сукенбаевдин айтымында турак жай баасы чын эле өсүп кетти. Бирок батир ижарасы башка себептен инфляциянын өтө жогорулаганынан улам кымбаттады. Бу Бишкектеги турак жайлардын чарчы метринин баасын билиш үчүн биз атайын изилдөөлөрдү жүргүзөбүз ай сайын. Быйылкы мынабул 8 айдын ичинде 2022 жылдын 8 айынын ичинде салыштырмалуу, эгер 2021 жылга салыштырсак, анда батирлердин дагы чарчы метрдин баасы, турак жай үйлөрдүн дагы баалары өскөнү көрүнүп турат да. Эң негизги факторлору болуп бизде негизинен экономикалык факторлорун эсептесек, бул инфляциянын аябай өсүп кетиши, себеби жана улуттук банктын Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын маалыматына таянсак, быйыл мынабул август айында 2022 жылы инфляциянын көрсөткүчү 15.4% түздү деп атат да. Айрым адистер жалпы кымбатчылыктын тынымсыз өсүшү менен Бишкекте турак жай ижара акысы мындан ары да кымбатташы мүмкүн экенин айтышууда. Ал эми батирелери улам кымбаттап бараткан турак жай наркына карап иш кылышат эмиш. Бул жаатта кандайдыр бир көзөмөл иши жүрбөй жатканы байкалат. Түркиянын Бурса шаарында Манас жумалыгы иш чарасы өтүп жатат. Саамалык Түрксой Бурса шаарынын мэриясы жана элчилик менен биргелешип уюштурулууда. Иш чаранын алкагында Манас Чырыспай Исаков Кыргызстан, Түркия, Казакстан жана Венгриядан келген башка манасчылардын колдоосу менен тынымсыз жана узак мөөнөткө Манас айтуу боюнча рекорд коюуга аттанган. Солуп бара жатабыз. Ушугагандай аргагыллабыз. Социалдык тармактарда Манас Чырыспай Исаковдун Манас айтып жаткан учурдагы видеосу тарап, сын пикирлердин айтылышына себеп болду. Атүгүл маданият министрин кызматтан алуу талабы да айтылды.